Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандостор! Биз бүгүн айтылуу Араван жергесинен салам айтабыз. Аравандан, Гүлбар айылынан жакшы чыгарылыш тартуулайбыз, туугандар, биз менен бирге болуңуздар. Эфирде беш жылдыз чыкмакчы, беш жылдызды байкаңыздар. Жыргалдан сатууга чыкты. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, аттын удары өртү чыгып калды. Эми маалыматына сиздер менен чогуу күбө болсок, беш жылдыздын маалыматына сиздер менен чогуу күбө болсок. Жыргал, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы? Келдик, иштер жакшыбы? Жакшы, Аллага шүгүр. Өзүңүз келдиңизби? Беш жылдыз чыгат сатууга. Ооба, ушуну чыгарайлы дедик, ака. Беш жылдыз дедиң. Канча жаштагы ат болду бул эми? Жашына келсек, 7 жашар. Жашы боюнча 7 жашар. 7 жашар. Өтө октой эле кетет го жаныбар. Маалада мына өзүбүздүн айылда чабылып жүргөн ат. Айылда чабылып жүргөн, айылдын аты. Айылдын аты. Кличкасы Беш жылдыз. Беш жылдыз дедиң. Бою 1,55 плюс. 1,55 плюспу? 55ине ала берсин. 55ин ала берет. Ооба. Эми бул кандай улактарга салынып чабылды, ошолор тууралуу маалымат берип койсок. Корпок улак, теке улак мындай ылгабайт, ака. Улак. Өзү да. Улак ылгабайт. Өзү алып жеткен жерге чейин барат. Туяктары таза. Таптаза, ака. Мына кызылдын тапканынын себеби жооштуктун белгиси, ака. Жооштуктун белгиси. Мына кабактарды байкаңыздар. 55ке ала берет дедің боюну. Породасы кандай болду аттын? Карабайыр породасы. Кыргыз жылкы эле. Кыргыз жылкысы эле. Секин наракка бастырчы, болбон. Үстүлөрү кандай ат? Үстү өтө тола. Толабы? Өтө тола. Улак тандабайт демек. Тандабайт, ака. Үйүрү кандай болду, үйүрү? Эми ачыгы үйүрүнү сурабапмын, ака. Үйүрүнү сурабадың. Айылда эле жүргөн. Аманат чыгарылыш өзүмүн. Аманат чыгарылыш. Акамдын аты чыгарып бер деген үйдө болбой калды. Өзү жок болуп калды. Сен чыгарып берип атасың. Ошого мен чыгарып кой деген. Аттын аз сууту келген, а, жаныбар. Күнү эле улакта. Өтө дерзкий экен өзүнүн алып жүрүштөрү, а, буюрса. Кече улакта чабылды. Бир бошотчу, мүкөм. Көрөлүчү скоросту. Өтө зор, ака. Мынакей, туугандар, кийик экен ат, а? Өтө. Ат улак ашканда кандай? Улак ашканда дагы ушундайбы? Ушундай жүгүрөт улак ашканда деле. Токтотпой чапчып экен жаныбар. Мына скоросту көрүп турасыздар. 2-3 күн чапсаң. Эл тараза, эл сынчы мынакей. 2-3 күн чапсаң, заряд 1000. Заряд 1000. Этин таштабайт, ака. Жакыныраак алып келчи, мындай дыханияларын да тартып коелу. Дыханиялары өзүм сөз жок экен атка. Токтотпой улактан улакка кете бересиң демек. Айылдын улактарына чабылып атат. Күнү эле улак, ака. Күнү эле. Кече дагы улактан келди. Демек, улактын үстүндө акча санаса болот атка. Болот, Кудай. Мына көрүңүздөр. Жылоолорун дагы көрүп турасыздар. Атка камчынын кереги жок экен. Камчынын кереги жок, ака. Сразу эле тизгин менен экен да. Ооба. Ушу бала чабабы эми? Булар чабат, ооба. Ушу чабандес чабабы? Булар чабат, ака. Беш жылдыз кличка. Беш жылдызды демек күндө эле улак болуп атат дедің. Текшерип, Ака, мына кышта күнү эле улак. Текшерип көрүп ала берет деген. Күчтөрү дагы жайында, ака. Доставкалар да болот, а, буюрса, мына коңшу мамлекеттен алабыз десе, сүйлөшүүлөр жүрөт. Жүрөт, Кудай кааласа. Эми номер, бунун, беш жылдыздын баасын айтпайсыңбы? Анан номерлерди айтсак. Бунун баасыны 220га коебуз, ака. 220 000 сом. 220 000 сом. Долларга өзүңүз чагып коесуз. Сүйлөшүү жолдору болот. Анан эме кылганда чала берет, ат чаккан болсо. Ат чаккан болсо. Акамдын номерин да коюп коебуз. Акаңдын номери коюлат. Ооба. Өзү менен сүйлөшүп, Ээсинин өзү менен жүрө берет. соодалаша берет. Ооба, Кудай кааласа. Мынакей, туугандар, беш жылдыздын баасы айтылды. Экранга номерлер жазып калтырайлы анда. Мына ээси менен байланышып, баасыны бышырып алыңыздар, туугандар. Мына атты канча чапса дагы вообще арыбаган ат экен Связь жаныбар. номерин айтып коелу, ака. Связь номерин айтып койсок, аха. 0223 менен. +996 223 менен. 40 12 95. 40 12 95. 95 номери менен байланышасыз. Дагы жаздырып коелу. WhatsApp номери? Российский номерде +7 965. +7 965. 771. 771. 28 09. 28 09. 09 номерине байланышасыздар. Беш жылдызды көрдүңүздөр, туугандар. Экрандагы номерлер менен байланыша бересиздер. Саламатта калыңыздар.